Ыйлабагыла, ыйлабагыла. Тилекмат Кудайберген уулу 19-майга чейин камакка алынганы кабарланды. Анын бөгөт чарасын Бишкектин 1-Май райондук соту кабыл алган. Белгилүү болгондой, ал социалдык тармактардагы аккаунттары аркылуу массалык башаламандык уюштуруп, бийликти басып алууга чакырык жасап келгенин коопсуздук кызматы ачыктаган. Фамилия, имя, отчество? Рахмат Кудайберген уулу. Год рождения? 86. Уроженец? Кочкор. Курьяновдун кармалышы коомчулукта катуу талкууга жем таштады. Анын Кыргызстан ичинде башаламандык уюштурууга шектелиши социалдык тармактарда ачык жасаган чакырыктары себеп болгон. Мындан улам өлкө тынчтыгын бузууга жана элдин оюна бүдөмүк салууга аракеттенгендер мыйзам алдында жазага тартылуусу керектиги эл арасында айтылууда. Ушуну көрмөк болчу, тынчтык керек өлкөбүзгө. Эл үчүн бир нерсе кылып койгонсуп, алыста олтуруп алып, ар кайсысын сүйлөп, өзүн эле ойлоп алган да акмак. Жазасын алсын. Тилди этият кылыш керек эле да. Чет өлкөдө жатып алып, батыштын акчасын алып, алган акчаны акташ үчүн көпчүлүк эл шайлаган мамлекет башчыларын болушунча жамандап, интернет булактарына. Мына эми азабын тартып отурат. Туура эмес кылган, эми мыйзам чегинде жооп берсин. Мындай кылбаса, өлкөдө тартип орнобойт. Эң туура, мындан башкаларын деле камасын. Тияка жашынып алып, Америкада жатты, андан кийин тиги Арабияга келди, ошентип жүрдү. Бул деген айбанчылык болду да, менин оюмча. Эми абдан ыраазы болуп атабыз биздин Ички иштер министрлигине, анан коопсуздук, мамлекеттик коопсуздугун сактоо комитети абдан жакшы иштеди, ыкчам иштеди. Мындай ыкчам иштөөлөр мурун, чындап айтканда, болчу эмес. Тилекмат Күрөңовго келсек, мурда кармалып, анан эскертүү берип чыгарганда, анан бийликтегилер деле баягы ата энеси сыздап калбасын, ушунун балдары жетим калбасын, жаштык кылып коюптур деп эле, жеке эле бул эмес, кемпирабад боюнча дагы бир топторуначы алдын ала эскертүү берип чыгарып койсо, баягы мындай сөз бар да, баягы «доброту принимать за слабость» депчи. Боруп кое берип койду эле, кайра эле чыгып алып, бирөөлөрдүн акча үчүн эле. Бул жерде акча, бийлик. Эми бийликке, мансапка коелу десе, ар кимдин эми өзүнүн дараметине, кудуретине жараша коет да. Дипломун карайт, иштеген стажысын карайт. Анан мага кызмат жетпей калды деп эле, баары тиги четке чыгып алып эле, анан бирөөнүн заказын аткарып эле сүйлөй берсе дагы болбойт да. Ошондой эле анын кармалышы дагы бир топ маалыматтардын ачыкталуусуна себеп болот деген ишеним болууда. Анткени мамлекеттин стабилдүүлүгүн жоготуп, чыр чатактарды чыгарууга кызыктар дагы бир нече жарандар бар экени айтылган. Алар мурдагы саясий чиновниктер, учурдагы бийликтин тушунда мандатынан ажыратылган депутаттар, кара дүйнөнүн өкүлдөрү болушу мүмкүн деген божомолдор бар. Мунун аркасы менен көп жаш балдар дагы жабыркап калышы мүмкүн, себеби аларды колдоочулар көп болчу да. Ошо колдоочуларды баягы туура эмес түшүнүк менен, алдамчылык менен, акчанын күчү менен ишенип алгандар көп болду. Ошолорду келечеги, алардын дагы бир тобуна балта чаап койду да бул. Бийликтин укуругу узун, дагы айтып коеюн. Себеби баягы ойлошу мүмкүн, тиги океандын ар жагына өтүп алсам эле деп. Бул бийлик менен бийлик өкүлдөрү, президент менен президент тил табышып сүйлөшүп алат. Эртең кимдер ушу Күрөңовдун артынан камалса, аны ошо жана Күрөңов айта албай аткан адамдар деп түшүнүш керек да. Анан кийин Күрөңовду коркутуп айттырып коюптур, анан алдап айттырып коюптур, анан тигиндей кылыптыр деген болбош керек. Муну Күрөңов келгичекте эле, кармалганга чейин айтты, өзү айтты. Анткени тажады да бул деле. Улам эле митингге чыгабыз деп айта бер. Тиги Тилекмат, давай, биз чыккан атабыз, тиги тарых музейинин бурчунда турабыз же тиги эме стадиондун бурчунда турабыз десе эле, бул айтса эле, анан бир киши чыкпаса, мунун деле жаны кашайды да. Уят болуп, эл журтуна, семьясына, баардыгына уят болуп, шерменде болуп бүттү да. Дүйнөдө өз жеринен безип качып, анан ошо үй бүлөсүн азапка чалгандан өткөн чоң эме жок болуш керек дейм да, мындай азап жок болуш керек дейм да. Белгилей кетсек, Тилекмат Кудайберген уулу УКМК тарабынан үстүбүздөгү жылдын 19-апрелинде БАЭден кармалып, Кыргызстанга алынып келинген. Маалыматка ылайык, ал конституциялык түзүлүштүн негиздерине каршы бир катар оор кылмыштарды жасаган деп шектелип, эл аралык издөөдө жүргөн. Тактап айтканда, республиканын чегинен сырткары жүргөндө өзүнүн шериктери менен биргеликте социалдык тармактардагы көп сандаган аккаунттар аркылуу Кыргызстанда бийликти күч менен басып алууга аракет кылуу менен массалык башаламандыктарды уюштурууга чакырган чагымчыл постторду жана видео кайрылууларды байма бай жарыялап турган. Учурда анын кылмыштуу байланыштарын аныктоо жана кармоо боюнча тиешелүү ыкчам иликтөө иш чаралары өлкө аймагында жана республиканын чегинен тышкары жерлерде да жүргүзүлүүдө. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал уулу, «Регион», Бишкек. Ызы чууга салсак экен, переворот кылып алсак экен. Фамилия, отчество? Рахмат Кудайберген уулу. Бийлик тартып алсак экен. Год рождения? 86. Уроженец? Кочкор. Эч ким тартып ала албайт. Ушундай болуп өсүп аткан маалда дагы баягы эле бузукулар, баягы эле ушу мамлекетти дагы бир ызы чууга салсак экен, переворот кылып алсак экен, бийликти тартып алсак экен деген үмүттөнгөндөр бар. Эч ким тартып ала албайт. Кечээ күнү эле мына ошол даярданышып, 31-августка даярдык көрүшүп, баягы бронежилеттер сатып алышып, милициянын, военныйлардын кийимдерин сатып алышып, так, жанагы жардыра турган заттар жасоочулар сатып алышып, баягы дрондорду сатып алып, бүт даярданышты, 31инде элге кол салып, бүлүк салабыз деп. Ошолордун баардыгын кайра өзүнүн ордуна, мыйзам чегине алып келип койдук. Эми мындан ары да ушундай болот. Жер жерлерде азыр укук коргоо органдары күчтүү, милициябыз мурдагыдай жөрмөлөп калган жери жок, милициябыз бутуна туруп калды. Кудай кааласа, укук коргоо органдары, органы безопасности бутуна туруп калды баардыгы. Прокуратура так иштеп атат, соттор эгерде туура эмес чечимдер чыгарса, айтыңыздар. Мына биз толук ошолорду тартипке салганга милдеттүүбүз. Урматтуу эл журт, дагы бир жолу силерди менен жолугуп турганыма сүйүнүп атамын, кубанып атамын. Жумуш көп, билип атасыздар. Бүгүнкү күнү эле мына сиздер менен жолукканым уже бир эсимден да чыгып калды, төртүнчү, бешинчи уже мероприятие бүгүнкү эле күнү. Күндө ушундай, эртең менен, ушу эртең менен саат 5тен баштап жумуш бизде. Кудай кааласа, ден соолукту Алла Таалам берип турса, силер үчүн кызмат кылыш биз үчүн сыймык. Силер үчүн чуркап иштеп, кызмат кылайлы. Биздин кылган кызматыбыз өзүбүз, жеке өзүбүз, бала чакабыз үчүн эмес, силер үчүн. Баардык кызматыбыз эл үчүн. Элибиз жыргап жашаса, жакшы жашаса, элибиз кичине ыраазы болсо деген үмүттөбүз. Основной азыр бул жерде күч неме да, Тилекмат, ушул атамбаевский эле крыло да. Мен мындай, ушундай неме кыла турганчы. Ооба, жок, азыр мындай дагы болуп атат. Могу мандатын алдырган, аты жөнүн айтпай эле коеюн, депутаттар журт жактан дагычы өтө катуу даярданып атыптыр. Бир эки күнү сүйлөштүм, араң турушат алар дагычы. Ооба, бул жерде неме болуп атат да, мындай бир лидерство, мындай объединение неме бар, эч нерсе жок эле, билесиз, өзүң билесиң, без лидерства. Жок, мен чынын айтайынбы, мен тажрыйбам да жетпейт экен негизичи. Мен баягы уралап эле эметип атыптырмын да, а негизи бул башкача болот экен. Мен азыр эми көзүм ачылды да. Лидерлер жана у каждой шумихи сзади дирижеры дегендей, азыр уже дирижерлордун эмесине чыгып калдык да, деңгээлинечи. Тигилер менен сүйлөшүп, анан уже жана ошол бул программа башкача дейт. Ошондой момент болуп туруп, анан бир алардыкы деле бир чети туура да. Азыр чыгып алса, камалып калса, дагы лидер жок болот. Ооба. Азыр, байке, 2 күндө точносын айтабыз, дагы бир эки эмени пландап атабыз деп анан. О, Мамут аға, коюңуз да. Бул деген дело же не в деньгах. Наше движение — это чистое движение. Нет, давай. Антип күчкө салган болбойт. Наше дело правое дейсиң да, октябрь. По-любому, байке. Жаз мезгили келери менен баягы мекенине калп күйгөн жарма патриоттор чыга баштады. Максаты белгилүү: эптеп эле кылдан кыйкым издеп, мекенин коомго бокочо көрсөтүмүш этип, элди митинг, пикеттерге үгүттөө. Алардын арасында Америкада бозгунда жүргөн жеринен Дубайга арам ою менен бара калып, кайра артка кайта албай калып кеткен Тилекмат Күренов бар. Мекендештер, давай, телефонду карап отура бербей, ким Бишкекте болсо, тез аранын ичинде азыр Эски Аянтка, тарых музейинин артына. Жөнөгүлө. Тилекмат Күренов канчалык кыйкырып, ишенимдүү сүйлөбөсүн, анын сөзү жөн гана жел экени, ал эч кимге авторитет эместиги дагы бир жолу далилденип отурат. Себеби ушул кезге чейин бир да жаран ага ишенип, митингге чыккан эмес. Аракеттер көп эле болгон. Салам алейкум, достор! Бул эски аянт. Азыр 5:30 болуп калды. Алдыда качан биякта митинг болот дегенде, жанагы Темиров менен Күренов ошо элдер менен сүйлөшөйүн деп келген. Карасам, эч ким жок, бир да киши. Жаш балдар топ ойноп, газондо жатып, мындай эле элдер жөн эле эс алып жүрүшүптүр. Бул фейк маалымат болуп калды. Жөн эле кыйналып келиптирмин мен бияка. Күн бою чет өлкөдө жатып алып, Тилекмат Күреновго дем берип, дагы бир чыккынчы Болот Темиров элди митингге үгүттөгөн постторду жазып отурду. Элдер митингге чыкпай койгондон кийин ал постторун өчүргөн, бирок бирөөнү тазалаганды унутуп калган окшойт. Ал эми эл алдында уят болгон Тилекмат Күренов чакырык жасаган видеолорду өчүргөнгө бети чыдаган жок окшойт. Дагы бир кайрылуу жасап, актануу позициясына өттү. Анын айтымында, кайсыл бир адам митинг уюштурмак болуп, Тилекмат Күреновду соц тармактарда жарыя кылууну өтүнгөн. Алардын бул арам ою ишке ашпаарын сезишкенби, ким билсин, куйругун тийип качып кетиптир. Мындан улам Тилекмат Күренов кийин ошол заказ бергендердин жүзүн ачам деп, коомдун кулагын ушаламыш этип, кезектеги ышкыртмасын айтып берди. Мындан кийин митинг ошентип кылып бер, жарыя кылып бер дегендерге, митинг болбой калса, кыла албай калсаңар, мен уюштуруучулардын атын атаганга туура келет деген шартты коем. Коомдун башын айлантып, тек гана ууду чыгарууну көздөгөн бул Эргул депутат болуу тилегин да жашырган жок. Кыргыздын жараны болуп туруп, мекенине пайда келтирбеген Тилекмат Күренов депутат болуп кандай пайда келтирмек эле? Кызык. Ооба, бийликке барып, жок дегенде депутат болуппу, эл ишеним көрсөтсө. Өзүн социалдык тармактарда мекен үчүн жан тарткан адам катары көрсөтүп, активист болуп чыга келген Тилекмат Күреновдун түпкү максаты эмне экени дагы бир ирет ачыкталып отурат. Ал бийлик жана мансап. Кыргызстанда митинг уюштуруп, көздөгөн төңкөрүшкө жетсе, бийликтин башында туруу кыялы бар экенин жашырбай эле ачык айтууда. Амбициябыз бар, жеке меники дагы. Ошон үчүн сен эптеп эле бийликти басып алыш керек болуп атат дегендерге айтарым ушул сөз: бийликке келгенден баш тартпайбыз. Аны ар бир эле бийликтин тушунда бийликти сындагандар бийликке келип кызмат кылалы дейт. Эсиңиздерде болсо, былтыр Тилекмат Күренов менен KG Group курулуш компаниясынын башчысы Имамидин Ташов экөө өлкөдө митинг уюштурууну пландаган видеосу коомчулукка жарыяланган болчу. Анда да бул Эргул бийлик алмашса, президенттин администрациясын башкарууну колго алуу дымагын билдирген болчу. Бир суроо берип коеюн. Эгерде баары биз ойлогондой болуп кетсе, жана шопурдун шопуру бар го. Ошону шопурдун эмне кылыш керек? Ордун деп. Боло берет. Кандай болгон күндө да Тилекмат Күренов жөн гана популист жана манипулятор. Коом алдында жалындуу, ошол эле учурда куру сөздөрдү айтып, элдин башын айландырууга маш. Бул анын жумушу. Эгерде ал ушундай жол аркылуу Кыргызстанда туруксуздукту жарата алса, анда АКШдагы кожоюндарынан миллиондогон пачка сыйлык алары айдан ачык. Бирок Тилекмат Күреновдун арты ачылып, аны ээрчиген бир да жаран жок экени аныкталып отурат. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, мынакей, Тилекмат Күренов деген бузуку, шпаргалка окугуч, Адахандын күчүгү, уурулардын күчүгү сыртта жатып алып, мына алданып калдым, акчаны ала албай калдым, антип калдым, мынтип калдым, көчөдө калдым деп атканын өзүңөр көрүп атасыңар. Бул бирөөдүн жалданган, бул бирөөдүн адамы. Кечээ мага бирөө Facebook аркылуу бирөө кайрылды. Тилекмат Күренов Европадан, Грузиядан чоң суммада акча чыгарып аткан жеринен, банктан кармалып. Мен сага бир нерсени айтып коеюн, максатыбызга жетпей калабыз. Сен уурунун бир күчүгүсүң. Бийликти алуу сенин ошо максатың болуп атат. Бийликти алыш эле сага оңойбу? Биз канча деген кайра канча жылга аркага кетебиз? Эми бийлик 30 жыл Акаев, Бакиев, Отунбаева, Атамбаев, Жээнбеков кемирип келген, ошолордун кландары кемирип келген. Эми мына бийликти Садыр Жапаров колуна алып, элдин колдоосу менен, коргоосу менен, эми мына мамлекетибизди оңдойбуз деп аткан кезде бизге төңкөрүштүн эмне кереги бар? Сен мындай мээң иштейби? Үйүңө кыл төңкөрүштү. Сени ошол. Ушул 40ка чейин эчтеке кылбай, үй салбай, жакшы бир жашоодо ийгиликке жетишпей, ар кимдин фейк болуп жүрө бер деппирби? Өзүңүн үйүңө проблеманы создавать эт. Келсең, ачык эле айтып коеюн, келсең, камаласың. Сенин үстүңдө иш ачылган төңкөрүш боюнча. Мына азыркы убакта кандай нерселерди айтып атасың? Өзүнчө эле баатыр боло бербе, сенен да баатырлар өткөн. Давайчы, кыйын экенсиң, элге ушунчалык күйөт экенсиң, давай, жер саткычтар менен күрөшөлүчү. Мына мен сага бир нерсени айтып коеюн: Жаңы Боз деген жер бар, аким, губернатор жана башкалардын полный бүттүгү бар. Ал жерде доляда отурушат, жер саткычтар менен мына бир замешан болуп иштешип алышкан. Ошол жерде документальный негизги картада 150 гектар, ошол жерди 210 гектар кылып туруп, 215 гектар кылып туруп, 65-70 гектар лишний кылып туруп, элдерге сатып атат. Давайте, ошондойлор менен күрөшөлү. А тиги жердеги эле ошол мамлекеттин мектеп, садик жана башка түшө турган полный бүттүгүн колдонуп туруп сатып беришип атат. Ошондой жер саткычтар менен, мына мамлекетти тоногон уурулар менен күрөшөлү. Кыйын экенсиң, а сен алар менен күрөшө албайсың да сен, анткени көөдөнүң көң да, сен алар менен иштешип атасың түздөн түз. Анан байкелер айтты, чыгып тур деди, анан кийин сөздөрүнө турбай койду, ачык айта турган болсом деп өзүң айтып атпайсыңбы, шпаргалка окугуч. Ошого мен сага, Тилекмат, сага айтарым, мен сен жөнүндө вообще не стоит да, сага эфир кылбай эле коеюн деген, бирок мындай элди башка өңүткө буруп атасың, бирок сенин колуңан коко тыйын келбейт, буруп да кыйрата албайсың, чыгарып да кыйрата албайсың. Талас эли кандай экенин мен билем. Мына жети областка мен барып жүрөм, мен билем. Сен жети областка бардыңбы? Кемпир-Абадка бардың бир гана. Кемпир-Абад Адахандын ошо проектиси болчу. Эптеп митинг кылып туруп, бул бийликти алабыз дегенсиңер. Эмне болду акыры? Калпыңар чыктыбы? Чындык бар, бирок чындык бир күнү чыгат. Ошо, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, могул чала сабат, шпаргалка окугуч, тиги Адахандын күчүгү, уурулардын күчүгү Тилекмат Куреновго вообще көңүл бөлбөгүлө. Буга окшогон уурулар келген, уурулардын колдогон фейктер келген, кете берет булар.